Саламатсыңарбы балдар? Анда эмесе биз кайрадан эле силер менен математика сабагыбызды баштайбыз. Бардыңар, китеп, депти, ручкаңарды алган болсоңор, сабакка көңүл буруп отурабыз. Бүгүнкү сабактын темасы адаттагыдай эле мисал маселе иштөө. Анда эмесе балдар, мен силерди бүгүнкү сабактын максаты менен дагы тааныштыра кетейин. Өтүлгөн темалар боюнча кайталоо максатында мисал маселе иштейсиңер. Өз алдынча мисал маселе иштөөгө жөндөмдүүлүгүңөр калыптанат. Тактыкка таза жазууга үйрөнөсүңөр. Анда номер 939 маселени карайлы. Бул маселеде 15 ящикте 12 килограммдан 18 ящикте 15 килограммдан конфет болгон. 83 килограмм конфет сатылды. Канча килограмм конфет калды? Демек бул маселенин шартын түзүп алсак, берилди 15 ящик конфет 12 килограмм, 18 ящик конфет 15 килограмм, сатылды 83 килограмм, калды канча килограмм? Балдар, бул маселенин шарты коюлуп, сүрөттө көрсөтүлүп турат. Эми силер бул маселенин туйтмасын өз алдыңарча түзүп дептерге аткарабыз. Кийинки номер 944 мында балдар. Аралашаттуу сандарды бир орунду санга көбөйтүүгө болгон мисалдар берилген. Бул мисалдарды өз алдыңарча дептерге аткарасыңар. Кийинки номер 945. Бул мисалдардан байкаган болсоңор балдар, 3 түгөй каша бар. Ар бир кашадагы амалды айрым-айрым аткарып алып, калгандарын ирети менен иштейбиз. Мисалы, кайсыл амал биринчи аткарылары, кайсыл амал экинчи аткарыла тургандыгы боюнча бул амалдардын үстүнө көрсөтүлүп, белгиленип турат. Мисалы, биринчи кашанын ичиндеги амал биринчи аткарылат. Экинчи кашанын ичиндеги амал экинчи аткарылат. Үчүнчү кашанын ичиндеги амал үчүнчү аткарылат. Кашанын ичи аткарылып болгондон кийин сумма аткарылат. Биринчи каша менен экинчи кашадан чыккан көбөйтүндүлөрдү кошобуз 4-нчү амалда. 5-нчи амалда биз 4-нчү амалдан чыккан сумманы 3-нчү кашадан чыккан тээндиге кошуп жиберебиз. Анда бизге бул туйтманын жообу 360 келип чыгат. Ушул эле номердин кийинки мисалындагы силер дал ушул сыяктуу кылып аткарасыңар. Мисалы, бул жерде кайсыл амал биринчи аткарыла тургандыгы ушулар көрсөтүлүү амалдардын үстүндө белгиленип турат. Анда балдар, бүгүнкү сабагыбыз дагы ушуну менен соңуна келип жетти. Силерге тапшырма. Номер 946, 947 мисалдар берилет. Дагы бир кошумча тапшырма. Балдар, туура эмес көбөйтүлгөндүгүн көрүп турасыңар. Бул жерден эки ширеңкени жылдыруу менен бул көбөйтүндүүнү тууралagыла. Анда баарыңарга ийгилик каалайм. Кийинки сабактардан көрүшкөнчө саламатта калгыла.